сөзсүз бул мыйзам долбоорду колдойбуз, бирок негизи Гүлбар Учуровна анализ кылыш керек структураны, кайсы райондо кандай нагрузка, и бизге ушундай маалыматты берсеңер жакшы болот эле, бизде буклет катары чыгарып ошол райондо мындай нагрузка болуп атат деп ушундай берсеңер жакшы болот эле да, биз өзүбүз көрөт элек. Бишкекте мисалы миллион, практически миллиондон ашык жарандар жашайт да, биякта өтө чоң нагрузка болот. Ошол эле Кара Сууда нагрузка чоң болот да, башка райондо, кээ бир райондо андай нагрузка болбойт да. Анан нагрузка деп атасыңар, биз чыныгында ошол сот реформаны кылайлы деп мамлекеттик пошлина өтө көтөрүп калдык, көтөрдүк да. Ошол эсебинен көп эле жарандар азыр өзүнүн укуктарды сактап албай калды да. Сотко арызды бергенге акчаны төлөш керексиң да. Ошон үчүн бизде сот платный система болуп калды да. Вот биз туура эмес кылып алдык да ошону. Бияка токтомду өкмөт алып келгенде мен айтканда депутаттар эч ким укпай койду да ошону. Мына азыр жарандар ыйлап атышат, азыр 10% төлөш керек да. 100 000 сомго арызды берсең 10 000 сомду сразу төлөш керексиң да. Туура эмес кылып алдык биз, урматтуу депутаттар, ошону артка кайташ керек да ошону. Мамлекеттик пошлина өтө чоң болуп калды. Ал эми судьялар боюнча, азыр судьялар кээ бир иштерди караганда чечкиндүү болбой калышты да, коркуп эле калышты да прокуратуранын, ГКМдин. Мына мисалы бир эмени карасак, прокуратура келип 3 верховный судьяга, судьяларга иш козгоду. Эми туура эмеспи, жөн эле убакты, мөөнөттү, жөн эле пропуск болуп калды, ошону карабай калды деп ишти козгоп, бул эмне деген билбейм. Башка судьялар андай кылчу, көп эле ушундай чындыгында бар мыйзам бузуулар, бирок аларга иш козголгон эмес да. Ошол учурда мен ойлойм, сиз Гүлбар Учурова ушундай судьяларды хотя бы коргоп барып айтыш керексиңер да, президентке барып айтыш. Мен президентке кирип айткам ушул боюнча. Туура эмес негизи. Андай кылбаш керек да прокуратуралар. Бул басымдык, судьяларга басымдык болуп атат. Ал эми туура эмес, действительно мыйзамсыз чечим чыгарса, да, ошол кезде, конечно, караш керек сөзсүз. Вот ошол боюнча мен сизге дагы бир жолу кайрылат элем, ошону дагы карап мүмкүн президентке киресизби, мүмкүн башка прокуратура менен сүйлөшөсүзбү, аны чечиш керек бул маселени. Рахмат.